саламатсыздарбы, урматтуу телегурүүчүлөр. Бүгүн биз Ысык Көл облусунун Тоң районуна караштуу Көксай айылындабыз. Бүгүн бул жерде Агрофест 2019 аталышындагы атайын туристтердин катышуусунда фестиваль өтүүдө. Өзүңүздөр көргөндөй, бул жерде көптөгөн боз үйлөр тигилип, көргөзмөлөр коюлган. Ошондой эле фестивалдын алкагында бир топ кароо сынактар да каралган. Алардын бири уй сааш боюнча кой кыркуу жана ошондой эле жүн сабоо боюнча. Туристтер үчүн өлкөдөгү эс алуучулар үчүн жаратылыш койнунда бардык шарттарды түзгөн Акматбековтордун үй бүлөсү мал чарбачылык менен эмгектенип, төрт түлүк малдын түрүн багып, асыл тукум койлорду кармап келишет. Асыл тукум дегенибиз союз тарагандан кийин жоголуп кеткен ак меренос койлорун кайрадан кыргыз жергесине алып келип, алардын санын көбөйтүүгө бел байлашууда. Бул азыр 500 баш кой бар. Бул багуу ичине татаалыраак да туудуруш, мындай жылаңач туулатпозлор жылуу кармабаса мындай бир 10 күнгө чейин аябай жакшы караш керек да. Ошон үчүн бул кой аябай түйшүктү талап кылгандыктан мындай көп элде багылбай жоюлуп кеткен да. Союздун убагында союздун камсыздоосу менен бул койлор көп багылган да. А кийин эгемендүүлүк болгондо андай камсыздоо жок болгондуктан тарап кеткен да, жок кой чыгып кеткен. Анан азыр ошо биз кармап калдык, ушул айылда дагы бир топ фермерлер кармап калды, ушул айылда көпчүлүгү. Муну менен катар бул койдун жүнү жана териси башка малдардыкынан баалуураак жана бышык келгендиктен туризм менен байланыштырсак деген максатта бүгүнкү фестивалды өткөрүп жатышкан учуру. Асыл тукум фермамын атайын өкмөттөн статус алып, ушу ак койлорду, меренос ак койлорду өндүрүп келем да, өстүрүп. Анан ошону бир туризмге байланыштырайын деп. Ал койдун өзү эле бул туризмде чоң салымы бар да туризмге. Бул жалпы эле мындай турмушта эмес, именно туризм жагында ушу кыргыздын каада салтында чоң орду бар да бул меренос койдун. Койду дагы ушу туризмге эметип алып чыгып, бул кыргыздын каада салтында көп чоң нерселер бар да. Ошол жүндү кыркандан, жүндү сабап, иштетип, жип кылып, токуп, мына эжелерибиз мына азыр токулган кийимдер турат, көргөзмөлөр. Ошол даяр продукцияга чейинкилердин баары көрсөтүп, ошол мындай чагылдыралы деген максатта биринчи жылы баштап атабыз. Кыргыздын каада салттары жана мал чарбачылык ар дайым тең катар келишет. Алсак койдун жүнүн сабап, аны тытып, жип кылып ийирип, анан түрдүү кездемелерди, килемчилерди, боз үйгө керектүү буюмдарды токушкан. Андыктан башка элдерге биздин ата бабалар кийген кийимдерди, алардын колдонгон буюмдары кандай жол менен жасалганын көрсөтүп берүү бул башкы милдеттердин бири. Иш чаранын жүрүшүндө кой кыркуу боюнча мырзалар күч сынашса, айымдар жүн сабап, уй сааш боюнча туристтерге бир топ кызыктарды үйрөтүштү. Менин атым Анна, мен Польшадан келдим. Учурда Англияда окуйм. Саякаттаганды абдан жакшы көрөм. Кыргызстандын табиятына суктанып, бул өлкөгө саякаттоону тандап алгам. Бүгүнкү күн мага абдан жакты. Анткени мен чоң шаарда өсүп, чоң шаарда жашагандыктан уй сааганды эч жерден көргөн эмес элем. Мага баардыгы жакты. Элдери да абдан меймандос келет экен. Бул фестивалга атайы жер-жерлердеги колөнөрчүлөр чакырылып, келген конокторго кездеме токуу боюнча, боз үйгө керектүү буюмдарды согуу боюнча мастер-класстарды көрсөтүп да беришти. Биздин мастер-классыбыз могу кездеме токуу өнөрү. Бул өнөр момундай станок да. Бул станок Германиядан келген станок. Бирок мунун кадимки курулушу кадимки эле биздин өрмөк, илгерки өрмөк. Ошол илгерки өрмөктөй эле курабыз дагы, аны бул жакка жипти ирип туруп, анан бул жакка түрүп алабыз.
анын кайра боолбарынан өткөрүп инелерден кайра биана түрөбүз дагы анан акырындан анан токуй баштайбыз. Анан мындай кылып кездеме кылып токуп алып андан кийин кийиз кылып бышырып анан момундай жанагындай жоолуктарды момундай чапандарды жасайбыз. Илгери деген чоң чапан жасачу да анан ал андай жасасак азыр замандын агымына жараша ал көп кийишпейт адамдарчы. Анан ошондуктан биз өтө бышырбай ийкемдүү кылып анан бирок жеңил кылып заманбап кылып анан ушундай кийимдер жасайбыз. Чыптамаларды, момундай чапандарды, жоолуктарды. Ата бабабыздан калган ушундай өнөрлөрдү унутпайлы деп азыркы жаш кезимден ушуга аракет жасап атам. Ошону үйрөнүп азыр болсо көптөгөн фестивалдарга катышып атам. Ошол Кырчында өткөрүлгөн дүйнөлүк көчмөндөр оюндарына катышып биринчи орундарды алып ушулктар менен согуу боюнча анан көптөгөн фестивалдарга чакырылып ошол жактарда мастер класстарды көрсөтүп анан келген кызыккан адамдардын баарына үйрөтүп ушинтип иш кылып келе жатабыз. Көрүүчүлөрдүн кызыгуусун арттырган оюн зооктордон көргөзмөлөрдөн соң атайы жүндөн токулган кийим кечелердин мода көргөзмөсү болуп туристтердин көңүл чордонунда болду. By the human activities all around the world. A round of applause to the last, but not the least, perhaps the best show ever. I'm Larissa. I'm from Holland or Galandia. Менин атым Лариса. Мен Голландиядан келдим. Кыргызстанга келгениме 3-4 күн гана болду. Келер менен эле бул фестивалдын болорун угуп, дароо катышууну туура көрдүм. Элдердин эч нерсесин тартынбай, мени жакшы кабыл алганына сүйүнүп жатам. Анан да дизайнерлердин кийимин кийип чыгуу мен үчүн сыймык. Energetic and incredible young designer. I'm so impressed by her and I feel honored to be allowed to wear her clothes for today. So yes, look at this gorgeous dress. It's I'm very happy to be a part of this. Thank you. Рахмат. Каада салт туризм жана мал чарбачылыгын айкалыштырган фестивалдын алгачкы жолу өткөрүлгөнүнө карабай, келген коноктордун саны абдан көп болуп, биздин улуттук оюндарга да көп болушту. You can see the girl. Кыргыз эли байыртадан эле мал чарбачылык менен күн өткөрүп келгендиктен, асыл тукум жандыктар жети дубанда көбөйүп, жер-жерлерде мындай фестивалдар өткөрүлсө, туризм жаатында да өсүш болот беле деген изги тилек. Тахмина Кенжебек кызы, Азирет Осмонов, Инсан Бакиров, Нью-ТВ.